Batken şarında 11-17 avgust aralığında Kırgız-Tajik mamlekettik çegarasın demаркациялоо жана делимитациялоо боюнча Кыргызстан жана Тажикстандын өкмөттүк делегациялардын укуктук маселе боюнча жумушчу топторунун жана топографиялык жумушчу топтордун кезектеги жыйыны өттү. Министрлер кабинетинен билдиришкендей, жолугушуунун жүрүшүндө тараптар талкууну улантып, калган тилкелерде Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегара сызыгынын өтүүсүн сыпаттоо боюнча сунуштар менен алмашты. Тараптар калган аймактарды сыпаттоо иштерин келерки жумада Тажикстандын аймагында боло турган кезектеги жолугушууда улантат. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду.